Алтынбы, эмне бул? Ооба, мен Алтын Балыкмын. Э, сен сүйлөйсүңбү? Ооба, мен сүйлөйм. Мени кое берсең, мен сенин бир каалооңду аткарып берем. А эмнеге бирөө эле? Жомокто үчөө го. Эми ал жомокто сен кичине реальныйраак болбойсуң, жигит. Так, эмне десем? Эмилдикиндей крутой машина десемби? Жок. Же сразу эле миллион доллар десемби? Жок, болбой калат. Таптым. Ойлондуңбу? Айт. Заманбап, ойлонгон, билимдүү, өлкөнү өзгөртүүгө даяр жаштар келсин. Апей, ушул элеби? Ошол эле. Анда шайлоодо 13-номерге добуш берсең, сен айткандай болот. 13кө салып койсом эле өзгөрүп кетеби? Ооба, ал жакта 95% жаштар да. Э, анда мен башкача каалап айтсам болобу? А, жок, болбойт уже, сен мени кое беришиң керек. Жок, Алтын Балык, пожалуйста. Болбойт дейм. Алтын Балык.